Ассалам алейкум, кыргыз элим! Мына, Кыргыз деңизи пансионатында балдар практика өтүп жатышат. Азыр өзүнүн чеберчилигин көрсөтөт. Давай, кетти! Эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз. Эй, эй, көз салгыла! Секир, Даниэль, секир, Макс! Мына ушинтип бош убакытта эс алышат официант балдар. 9-классты бүтүп, бир жыл окуп, 10- кесиптик лицейде, анан ушу Кыргыз деңизи пансионатына келип иштеп жатышат, ашпозчу болуп, официант болушуп, ашкана аймагынан иштеген кызматкер болуп. Вот ушундай бош убакытта ушинтип эс алышат балдар. Мынакей, практика кандай өтүп атат? Нормально? Жакшы өтүп атабы? Практика кандай, Салих? Жакшы, жакшы. Практика кылам. Жагып атабы? Жагып атат. А практика кандай, балдар, өтүп атасыңар жакшы эле? Мощный, мощный. Жакшы, жакшы. Мощный болуп атат. Мощный болуп. Жакшы, давай, жакшы өткүлө эми.